Айпери Кубик кызы попамды акырын кармап көрдү. Ырчы Айпери Кубик кызы өзүнүн келбети боюнча социалдык тармагына жазып чыкты. Төмөндө өзү жөнүндө пикири толугу менен. Кандайсыздар? Буга чейинки видеодо менин попама асылгандар көп болуптур. Негизи мен бирөөгө бирдеке далилдегенди анча жактыра бербейм. Унчукпай коеюн десем, таза жала жапкандар көп экен. Жасалма кийип алган билинип турат дегендер. Эми силерге кантип далилдешти деле билбей калдым. Бир туруп тамашалап, попа кийди деген кыздарды баняга чакырсамбы деп коем. Айтор, кечээ бир тойдо кээ бир кыздар сүрөткө түшүп жатып, улам акырын кучактамыш болуп кармап көрүп жатышты. Аны да байкап турдум. Анан бирөө ачык эле: «А, өзүнүкү эле экен», – деп коет. Чынында арык, узун болуп турсам, көбү ишене бербейт экен. Эми бул да Кудайдын бир берген белеги экен, шүгүр. Эми болгон нерсени жашыра албайт экенсиң да. Капа болбойсуздар, ачык жазып койсом. Болгону кайра кайра эле жасалма дей берсе, кызыктай болот экенсиң. Туура түшүнүп коюңуздар. Анан да мен жасалмалуулукту өтө жаман көрөм, деп жазган Айпери Кубик кызы. Маалымат булагы: Аргумент.kg. Ырчы Нинанын колун сураган мырза ким? Белгилүү ырчы, өзгөчө үндүү Нинанын жеке жашоосунда өзгөрүүлөр болгон көрүнөт. Ырчы өзүнүн социалдык тармактагы баракчасында Шакектин жана өзүнүн клибинде роль жараткан баш каарман менен түшкөн сүрөтүн жүктөгөн. Ырчынын күйөрмандары болсо көптөгөн суроолорду беришип, эки инсанга бакыт каалап өткөнгө да жетишкен. Нина жакында эле өзүнүн жаңы «Сенин жаныңда» аттуу клибин эл назарына коюп, анын бет ачарын өткөргөн. Экстремалдуу кадрларга толгон видеоклипти биринчилерден болуп көрүү үчүн сахналаш достору, ыр жана клиптин үстүнөн иштегендер келген. Ырчы менен байланышканыбызда, ырчы клиптеги башкы каарман ага Алтын Шакек тартуулаганы чын экенин айтып, калган маалыматты коомчулукка жарыялабоону чечкенин билдирди. Маалымат булагы: Аргумент.kg.